Ben size bir misal aytıp vereyim. Bizim bir minister iylap geldi Mavaç. İylap geldi. Ne oldu? Gece deyip otursam telefonuma videosuna kelip kaldı deyip. Tuğanlar, Cavaşlar deyip, basa kalsam öyle deyip. Arjağında Kölbayev durak deyip. Kölbayev turbayla sıraz ayıktı deyip. Şu monomlu olcumuşlar bütür olmasa erteğinden başlap azamın tatasın. İylap geldi. İylap geldi mağamdan ben özüme. Da? Anam men ayttım, men ketem ayırızın hazır жазам deyip. Жоқ тоқтор, кетпейсің. Men sana cevap berem, ketpeysin, işteysin. Dep ana alıp kalıp anan ki çara körүүгө милдеттүү болдук da biz. Alar kimler deputat болуш керек, кайсы партиялар өтүш керек, kim parlamentке барыш керек, kim кайсы шаарга мэр болуш керек, ошондон бери чечип калышкан да. Милицияларды тимине тоготпой эле калышкан. Гаилерге такырда тоготпой калышкан. Коопсуздук кызматкерлерине тоготпой калышкан. Көпчүлүгүн өздөрүнө буруп алышкан. Да, көпчүлүгү ушу биздин конторага да кирип кетишкен. Мен канчадан бул жерди тазаладым. Күнү-түнү иштеп отуруп. Да. Милицияга канчасы кирип кетишкен бардыгы. Жакын жолоп, жанына барып сүйлөй алышпай калган. Биздин генералыбыз деген кыйындарыбыздын бардыгы. Ошого сүйлөй албай калышкан. Ушундай оор акыбалда калып кеткен биздин мамлекет. Мына ошондон Кудай буйрса биз чыктык. Ой, Көлбаевка жеткичекти, анын бандиттер жоклугу жакты өздөрү жок болуп кетет деп. Күлүшкөн үстүбүздөн. Мына азыр ситуацияны көрдүңүздөр өзгөрдү. Коррупцияга да ушинтип күлүп атышат. Азыр да канча күлгөндөрү бар. Буга чейин күлгөндөр азыр унчукпай калышты. Коррупция менен күрөшөбүз, коррупция менен күрөшө албайсыз, коррупцияны жеп жок кылат деп. Жок. Биз коррупцияны да мыйзамдын чегинде өз ордуна коебуз. Коррупция деген мамлекетибизде болбош керек.